Менин көтөрө турган маселем бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын тургундарын жана жалпы биздин жарандарыбызды дүрбөлөңгө салган бул мектептерде жана окуу жайларда жалган жардыруучу зат бар деген маалыматтар таркатылып катталып жатат да. Мына ушул жылдын 20 апрелинде 30 мектепте жана окуу жайларда ушул жалган жардыруучу маалымат бар деп дүрбөлөңгө салды. Ал эми кечээ күнү 34 мектепте ушундай фактар катталды. Жардыруучу заттар бар депчи. Бул эми караңыз, мына бул мамлекет канча бул зыян алып келип жатат, миллиондогон канча окуу процесстер үзгүлтөккө учуруп жатат.